бирок баткенге бербей койсоңор эмдик жыл ал бөлөк өлкөнүн жери болуп калат. Ошондо силердин кайдыгерликтен 18 километр жолдон бүгүн 16 километр бөлөк өлкөгө өтүп кетти. Эмне бажага табылган акча чек арага табылбайбы? Бажага табылган акча баткенге табылбайбы? Кайнежеге табылган акча чек арага табылбайбы? Өкмөт өзүнүн моралдык ресурстарын бүттү көттү. Саясий ресурстарын түгөттү, ишеничтик түгөттү. Эми мындан ары кандай кылышыбыз керек? Өкмөттүн отчёту ушул комитетте каралып атканда мен өкмөттүн чек ара саясаты боюнча маселесин таптакыр канааттандыраарлыксыз деп баа бергем. Көңүл колдогонсуңар. Эми мына ишенип отурасыңар. Эки айдан бери тууган туушканга табылган акча чек арага суверенитетке табылбайт экен. Же турмас айтып атам. Биз мамлекетчил деп койсок кыргызстан азаматтары тууганчыл бажачыл болуп кетип атпайбы? А калган 30 миң чиновникке кантип үлгү көрсөтө аласың? Эгерде бажаң келип алып өкмөттүн жыйналышында төрагалык кылып атса анда спикерге уруксат береле, бажасы келип жогорку кеңеш төрагалык кылсын, анда жогорку соттун төрайымынын абысыны келип алып ошол жакта төрагалык кылсын. Ушул кадам мамлекеттик институтту абдан төмөн түшүрдү. 19-чы кылымда Алымбек датка Байтык баатыр, Балбай баатырлар болгон. Билими жок, бирок алар да бажасын өкмөткө төрагалык кылган эмес. Биз ушундан сабак ала албасак каяка баратабыз? Генералдарыбыз бандиттерди узатып жүрсө, сотторубуз Кыргызстандан чыгып качып атса, өкмөттө бажалар төрагалык кылса, биз мамлекет кура алабызбы? Эркин мамлекет болобузбу? Ким ошондо отурат? Силердин угуп атканыңызды бир райды угуп атканды угуп атабыз. Бизге чечим керек. Чечимдер жок, биш жок. Алдагы 150 миллион долларыңар сентябрдан эч ким кереги жок. Ал жерде бөлөк граждандар болуп калышы мүмкүн. Сентябрдан баштап 150 миллионго эч ким кереги жок. Жок деген ошо фонддон таап бербейбиз керек. Бул уят. Бул өтө уят. Бул коңшу мамлекеттердин жанында биз өтө уят болдук. Улут катары уят болдук. Мамлекет катары уят болдук. Ошо чек арага таппайсыңар да тууган тушканга акча табасыңар. Могу 10 депутаттын айлыгын бир бажанын баласы алат экен. Бизди эл урушуп атат айлыгыңар көп деп. Туура урушуп атат. А могу 10 депутаттын айлыгын бир комитеттин айлыгын бир бажанын баласы алат экен. Мына биздин мамлекет колгон мамлебиз. Мына биздин суверенитет колгон мамлебиз. Ошон үчүн мен 3 депутат айтты. Караматорозова, Максат Есенович, Абдывахап Мадрасович. Өкмөт толук состав менен отставкага кетиш керек. Мындан ары алар аткаруу бийлигинин башында турууга моралдык укугу жок, саясий да укугу жок. Мына Кадыркулов Идириске рахмат. Бир тыйын албай, бирок шек пайда болгондугу үчүн кетти. Темир Сариев ошо жолдо нарушение кылды деген закон жок, далил жок, бирок шек пайда болгон үчүн кетти. Биякта шек эмес, 7-8 далил чыгып атпайбы? Далил, факт. Моралдык лимит түгөндө да. Анан дагы эле колду бууп анан кайра эле тиги шоскел атат түбү деген мында шоскел атат деп чек араны чечпей турбай элеби? Урматтуу депутаттар, биз да кээде мындай саясий эрикти көрсөтө турган учурлар келет. Мен ойлойм, ошол эрикти ушул комитет башташыбыз керек. Абдыбек Мазурович койдубу добушка? Добуш бериңиздерби өтүнөм. Рахмат. Кийинки сөз маселесин чечүүдөгү чечкинсиздиги жана чек ара маселеси боюнча жогорку кеңештин 13 мартта токтомду аткарбагандыгы жана элдин ишенимин кеткендиги үчүн жогорку кеңештин эл аралык комитети өкмөттүн толук составы менен отставкага кетүүсүн талап кылат деп. И муну жогорку кеңешке чыгарам. Бүгүн добуш коюп берсеңиз. Рахмат. Каныбек Апаевич, урматтуу. Былтыр козголуп быйыл чечилди 3 миллион. Чек арага 13 жыл козголуп 6 жыл чечилген жок. Ошон үчүн атпаймынбы, биз коомчулуктун сын пикирди эске алалы да үйрөнөлү да. Тереза Мэй бир тыйын жеген жок. Бирок жанагы Brexit боюнча маселени өткөзбөгөнү үчүн кетип атат. Биз жаңы үлгүрсөз эле да. Ошон үчүн бир жумадан кийин аба абай кандай болот, андан кийин сессия бүтүп кетип баштайбыз. Ошон үчүн